Мен Абдижалил кызы Акбермет, №46-Чукур Кыштак орто мектебинин башталгыч класс мугалими. Бул менин сыйкырдуу баштыкчам. Мында менин билимдерим, көндүмдөрүм, идеяларым, жетишкендиктерим бар. Негизгиси аны өз убагында ачып пайдалануу. Александр Грин айткандай, балалык адамдын чачына ак түшкөнгө чейин көңүлүндө жашайт деп. Мен да балалык кезимде жансыз куурчактарымдын алдында өзүмдү акылдуураак сезүүнү каалайт элем. А бүгүн болсо менин алдымда куурчак эмес, балдар турат. Окуучулар мени мугалим катары гана эмес, өзүнүн досу катары кабыл алгандыгы мен үчүн чоң бакыт. Бүгүнкү күндө окуучуларды окутууда инновациялык методдорду колдонуу менен бирге билим сапатын жогорулатуу жана ар тараптан тарбиялоонун үстүндө иштеп келе жатамын. Азыркы маалыматтык технологиянын өнүгүү заманында ар бир баланын жөндөмүнө жараша мамиле жасап, класска жагымдуу моралдык климат түзүү менен сабак өтөмүн. Өз сабактарымда сыйкырдуу тыбыш, тыбышты тууроо, жашынган тамгалар, сөздөр дубалы, синонимдер, тоскоолдуктар менен окуу, Сократтин семинары, инсерт стратегияларын колдонуу менен бирге жасалма интеллекттерди, Class Tools, Ума Игра, Рендерфорест, Абразавр, Мугалим Ай сайттарын колдонуп, балдар үчүн сабакты кызыктуу жана жаңылык сабак болушуна аракет жасап келе жатам. Натыйжада окуучуларымдын сабакка болгон кызыгуусу артып, функционалдык сабаттуулугу өсөт. А бул болсо менин ийгиликтерим. Ийгиликтер жаңы чокуларды багындырууга күч берет. 2022 заманбап мугалим кароо сынагына катышып, төш белги ардак грамотасы менен сыйландым. Алга айыл өкмөтүнүн ардак грамотасы. Окуйбуз, изилдейбиз, жаратабыз долбоорунда аквариум балыктары проекти менен катышып, областтык турда экинчи орунду багындырдык. Насаатчы эл аралык коомдук фонду тарабынан мыкты мугалим төш белгиси менен сыйландым. Заман өзгөргөн сайын билим берүү тармагы да өзгөрүп турат. Жаңы билимдерди үйрөнүп, кесиптик чеберчилигимди да өстүрүп турамын. Критериалдык баалоо, Сингапур методу, Келгиле, окуйбуз, Окуу керемет, менталдык арифметика, компьютердик сабаттуулук боюнча окууларга катышып, бир канча сертификаттарга ээ болдум. Бүгүнкү күндө Чукур Кыштак орто мектебинде окуучулардын интеллектуалдуулук жөндөмдүүлүгүн арттыруу максатында менталдык арифметикадан сабак беремин. Окуучуларым да ийгиликтерди жаратууда. Кайымова Алина кыргыз тили сабагынан акимдин олимпиадасында биринчи орунга ээ болду. Математика сабагынан Бактияров Нурдавлет Билимкана олимпиадасынын республикалык туруна чейин барып катышып келди. Спорт жаатында Абдысаттаров Кушнитбек таэквондо боюнча Азия чемпиону. 15-апрель күнү Ташкент шаарында өткөрүлгөн менталдык арифметика боюнча олимпиадага барып, окуучуларым супер чемпион, чемпион, биринчи орундарды багындырышып, Ташкент шаарына кызыктуу саякат курушту. Бул сумкада аябай көп нерсе бар, бирок бул маанилүү эмес. Маанилүүсү бул сүйүү, балдарга болгон сүйүү, мекенге болгон сүйүү, тандаган кесибиңе болгон сүйүү. Анткени менин колумда балдардын жүрөктөрү. Мен балдарды жашоодо жеңүүчү болушуна жол көрсөткөнгө аракет жасап жатам.